Биринчи кар түшкөн учурдан тартып сиз дароо сыйкыр дүйнөсүнө чөмүлүүнү каалайсыз жана муну менен бирге Гарри Поттер стилиндеги тематикалык оюн «Мозгобойня» жардам берет. Кечтин негизги сыйкырчылыгы Нитро жаңы даамдарынын бет ачары болот. Сиз Гарри Поттердин сыйкырдуу ааламынын күйөрманысызбы? Ооба, албетте. Канчалык күйөрмансыз? Мен Гарри Поттерди 5 жылдан бери ойноп келем. Сүйүктүү факультетиңиз кайсыл? Албетте, Гриффиндор. Гриффиндор? Ооба. Классика оюнчабы? Ооба. Жакшылыкты каалайт экенсиз да. Албетте, мен жакшылык, адилеттүүлүк үчүнмүн. Атмосфера сизге жагып жатабы? Ооба, элдин баары мантия кийип алыптыр. Өзүмдү мектепте жүргөнүмдөй сезип жатамын. На перемену. 10 баллдык шкала боюнча сиз канчалык күйөрмансыз? Мен 10 баллда күйөрманмын, бирок 7ге билем. Анткени китептерди окуган эмесмин, көбүнчө тасмалардан билем. В основном по фильмам, по обзорам и так далее. Кечтин эң маанилүү сыйкыры эмне экенин билесизби? Жок, азырынча билбейм. Эң негизги сыйкыр бул Нитронун жаңы даамдарын тартуулоо. А, жаңы эле күч кубатка ээ болдук. Суроолорго жооп берип, жакшы ойноп жатабыз окшойт. Нитро деген сөз менен сыйкырдуу арбоо ойлоп табууга аракет кыла аласызбы? Нитро патронус. Нитронус десекчи? Нитронус патронус. Патронус, вот. Итак, внимание! Первый вопрос, четвертый тур. Поехали! Я смотрю, мы с вами одногруппники. Байкашым боюнча, экөөбүз курсташпыз. Ким менен? Мен сиз менен. Курсташпыз. А, Гриффиндор? Ооба. Эмне үчүн Гриффиндор? Анткени башкы каарман Гриффиндор факультетинин студенти. Слизерин не нравится? Эмнеге Слизерин эмес? Сизге жакпайбы алар? Көбүнчө мен башкы каармандардын жагын тартам. Ваша любимая? Сүйүктүү арбооңуз кайсыл? Авада Кедабра. Нитро деген сөз менен сыйкырдуу арбоо ойноп таба аласызбы? Нитро, акцио нитро. Акцио эмне үчүн экенин билесиз да. Ооба, сонун, рахмат. Сизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Качантан бери Гарри Поттер ааламынын күйөрманысыз? Башталгандан бери, 20 жыл өттү. Сиздин жактырган бөлүгүңүз кайсыл? Үчүнчү. Эмнеге? Ну, там очень много всего. Активдүү окуялар көп болгондуктан, үчүнчү бөлүгүн көргөндү жакшы көрөм. Просматривать. Сиз Гриффиндордонсузбу? Да. Это Ооба, бул менин сүйүктүү факультетим, ошондуктан бүгүн жарашыктуу кийиндим. Скажите, а какое Сүйүктүү ваше арбаңыз самое любимое кайсыл? заклинание? Экспеллиармус, ал эң популярдуу болсо керек. Expelliarmus! Нитро деген сөз менен сыйкыр ойлоп таба аласызбы? Нитронус болсун. Чоң рахмат. Эч нерсе эмес. Канчалык күйөрмансыз? Не знаю, но Билбейм, мен ышкыбозмун, балким, андан да көбүрөөк билемин. Слизеринде турбайсызбы? Албетте, Салазар Слизерин эң мыкты. Демек, сиз кара сыйкырга жакынсызбы? Ооба. Сиздин эң жакшы көргөн кара дубаңыз кайсыл? Авада Кедабра. Бүгүнкү күндө эң негизги сыйкыр бул Нитронун жаңы даамдары экенин билесизби? Ооба, байкадым, даамдуу экен.